Саламатсыздарбы! Эмесе «Кеп ошондо» программасы. 24-25 март күндөрү УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Ташкентте премьер Абдулла Арипов менен чек ара маселелерин талкуулады. Ташиевден кийин Ташкентке келген премьер Улукбек Марипов дагы Арипов менен, андан соң президент Шавкат Мирзиёев менен жолукту жана эки тараптуу кызматташуу боюнча өкмөт аралык комиссиянын тогузунчу жыйынына катышты. Ташиев жума күнү Бишкекте чек ара маселелери толук чечилгенин жарыялады. Кыргыз өзбек чек арасы 100% чечилди, 100% чечилди. Бул чечилбеген маселе, өтө оор маселелер, биз карадык, чечилди. Протоколду кол койгондон кийин, урматтуу журналисттер, өзбек кыргыз чек арасында эч кандай талаштуу жер калган жок, баары бүттү. 11-12 март күндөрү президент Садыр Жапаров Ташкентке мамлекеттик сапар менен барып келгенден кийин Өзбекстан Кыргызстанга Уңгар тоонун бермей болду. Ал үчүн Кыргызстан Сох анклавына коридор ачып берүүгө тийиш деген кабар тарап, бирок кийин жокко чыгарылган. Ташиев жума күнү Сохко эч кандай коридор ачылбайт, Уңгар тоо болсо илгертен бери кыргыздыкы болгон деп билдирди. Уңгар тоо тоосу толук бойдон бизге жазылды и Кара Белес участогунан 25 гектар жер бизге жазылды. Участок Кара Белес раньше уже было отдано Узбекистану, теперь мы обратно взяли, то есть 25 гектар жерди кайрадан алдык Өзбекстандан. Ошентип бул участоктор ошол Орто Токой водохранилищасынын эсебинен бизге өттү. Көптөгөн суу сактагыч так чек арада салынган. Алардан чыккан суу менен Өзбекстан пайдаланат, бирок алар Кыргызстандын аймагын ээлейт. Ошондуктан суу басып калган жерлерге кенемти катары Өзбекстан башка жер тилкелерин берүүгө тийиш. Мурда да ошондой болгон, бирок келишим толук аткарылчу эмес. Азыр болсо Кыргызстан кошумча жүздөгөн гектар жер алууда. Габасай деген участок бар. Бул дагы ошол Жалал Абад облусу менен Наманган облусунун чектешкен жеринде. Ушул жерден эми баягы сүйлөшүүлөр оор болду, жеңил болду деп айтыш кыйын, бирок жеңил сүйлөшүүлөр эч качан болбойт. 2 күндүк талаш тартыштан кийин, өйдө кийин ушул жерден бизге 8000 гектар жер биз жака жазылды. Ушул Габасайда бир нече жолу ок атылып, бир нече жолу ызы чуу болгон жер. Ташиевдин айтымында, эми Ташкентте кол коюлган атайын протоколдон кийин кыргыз өзбек чек арасында талаштуу эч бир бөлүк калган жок. Ошондуктан эми кайсы бир аймакты же тилкени башка тарапка өткөрүп берүү деги эле мүмкүн эмес. Жерлер менен эми тең өлчөмдө алмашуу гана мүмкүн. Анын баарын жергиликтүү элге кантип түшүндүрүш керек деген суроого Ташиев эч ким нааразы болбош керек деген жооп кайтарды. Эми мындан бияка передача земель деген болбойт. Теперь только будет Эч ким эч кимге кайсы бир жер тилкесин бере албайт, алмашуу гана болушу мүмкүн. Кыргызстан тарапта жашаган жергиликтүү калк нааразы болбойт, ага эч кандай негиз жок. Анткени талаш жерлерди, айыл кыштактардын баары, талаш калктуу пункттун баары кыргыз тарапка өттү. Будем оставаться. Почему? Да потому что все населенные пункты спорные, все населенные территории спорные, мы описали на кыргызскую сторону. Эки тараптуу сүйлөшүүнү УКМК төрагасы менен премьер жүргүздү жана мындай протоколго кол коюу эки өлкөнүн президенттери Ташкентте 3 айдын ичинде баардык чек ара маселелерин бүтүрөлү деп сүйлөшүп макулдашкандыктан мүмкүн болду. Ташиевдин айтымында, эми чек ара кызматы, кадастр же жергиликтүү айыл өкмөттөрү менен акимдер баардык талаптуу иштерди ошол 3 айдын ичинде бүтүрүүгө тийиш. Эки тараптуу сүйлөшүү болгондо, айрыкча мамлекеттер тараптуу сүйлөшүүлөр болгондо, чек ара маселеси чечкенде эч кандай бир тарап утту, бир тарап утулду деген маселе каралбайт. Эки тарап тең бири бири менен макулдашып туруп. Эки тарап тең бири бири менен сүйлөшүп туруп гана чечим кабыл алынат. Анан бул жерде кайсыл бир тарап утту, кайсыл бир тарап утулду деген бул жерде колдонулбайт. Эгер мунун баары чындап эле ишке ашса, анда кыргыз тажик чек арасы боюнча сүйлөшүүлөр дагы оңоюраак жүрөт деп күтсө болот. Кеп ошондо, саламатта калыңыздар.